Ассалам алейкум, урматтуу Ниязал Кочкорбаев YouTube каналынын катталуучулары! Сиздер үчүн аябай сонун жаңылык. Алгач каналга катталып, лайк басканды эч качан унутпаңыздар. Дүйнө жүзүндөгү шейрек кездешүүчү жана ошондой эле Гиннестер китебине кирген сымаа оорусу менен Кыргызстандагы эки жаран ооруп жаткан, ага карабастан кыргыз эли кайрымдуу эл, жалпы эле чыгармачыл, жалпы эле кыргыз элинин атынан Хамзага болгон 170 миллион акча толугу менен жабылды. Ал эми калган ашкан акчаны Хамзанын атасы Арсландын атасына толугу менен өткөзүп берди. Ал канча сумма экенин сиздер менен чогуу бөлүшөбүз. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар, кызыктын баардыгы видеонун акырында. Видеонун акырына чейин көрүңүздөр, биз менен чогуу болуңуздар. Общий мүлк кошулганда, акчалар кошулганда, примерно санадык, 214 580 934. Эми, жигиттер, Асанга өтө турган акча 44 580 000. Бул деген долларга 512 424 миң доллар болот. Элестеткен, жигиттер. Почти үчтөн бир бөлүгүн уже Хамзанын фонду менен жаап койдук. Эми бирге колдоо. Ар бириңиздерге ушул керек, ар бириңиздерге рахмат. Бул биздин азыр көрүп турган суммабыз. Каждый минут, каждый секунд эми көзүп атат. Мен ойлойм, Кыргызстанда мындай рекордный чогулуу болгон эмес. Биз ушул жерден сүйлөп, бул жерге суу келип ичсек, ровно 13-12 минуттун ичинде 1 миллион акча чогулган Эммаккачы. Ошонун ар бири сиздер сөйлөйсүздөр. Рахмат. Жок, капа болбогула да, жигиттер. Жигиттер машина алып келишиптир. Анан биз биякта колубуз бошобой калсак, чыкпай калдыбы, эмне, бул акчалар көбөйүп кетти дегендей болгон окшойт. А мына келген окшойт. Мына, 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 ушулбу? Рахмат, жигиттер. Силер канчанчы жыл болосуңар? Мен өзү 2007 болгом. Каяктан алып келдиңер? Каяктан алып келдиңер муну? Ал Ленинскийде жашайбыз өзүбүз. Ленинскийде. Чисто мындай ойлонуп отуруп эле алып келдиңерби? Өзү үй бүлө менен атаңыздар. Бас берип, бас. Мына, кел, сен дагы кел. Үчөөңөр тең бир туугансыңарбы? Атаңардын атыңар ким? Данияр. Данияр. Ана, бул Хамзанын атасы. Бул Асандын атасы. Хамзанын сбору, Кудай буюрса, чогулду. 220 миллион болуп, ошончолук ашыгы менен чогулуп, 50 миллион сомун мына Асандын атасына өткөрүп бердик Самаргачы. Кудай буюрса, бирок 50 миллион сом болгону менен дагы 100 миллион, 120 миллион керек ошого. Биз мындай машиналердин көбүн алышыбыз керек. Али эми басмайлды бекем тартышыбыз керек. Мына машинаны да тартып койсоң. Машина. Эле бир полиция ушул жердегилер. Алдын айдап бербейсиңерби? Алдын айдап барып бербейсиңерби, сураныч? Маңдайын алда айдап алып барып бергилечи, сураныч, э? Ошол жактан общий элдин арасында алалычы. Сураныч, жүргүлө. Болду, өчүрө бер. Чоң рахмат. Болду, кайсы жамаат? Болду, болду, болду. Асан, Асан, Хамза бир элесиңер да, мынаны баары силер чогултуп атпайсыңарбы? Мына Хамзанын сбору жабылды. Асан ал жакта. Атасы мына Асан отурат. Кудай буюрса, баардык акчаны өздөрү санап атат. Бул эми кызматта. Бул болду. Болду, бул кызматта эмичи, бул көк жилетти кийген. Акчанын баардыгы саналып атат. Сонун буюрса, рахмат. Балдар сүйүнүп бирөөнү бүтүрүп алды. Чоң рахмат. Мына, жигиттер. Ушул жыласты биз жакшылыкка деп иштетебиз дегенбиз да. Вот мына жакшылык. Кыргызстандагы болуп көрбөгөндөй сумма ушул жерден чогулду. Ушул жерге алып келип таштады. Ушул жерге кичинекей балдар алып келди. Ошогочу мына биринчи сбор бүтүп, уже экинчиси башталды. 170 миллион сом чогулуп, жүр, улан, көргөзүп кой. Жүрүң, акам. Туугандар. Ар бир адам ушул жерге келишти. Асан деп, Хамза деп келишти. Волонтерлор отурат. Ушул жерде мындай сразу берилип атат. Миллиондор, 400 миң деп, 500 миң депчи. Биз ар дайым кызматтабыз. Аскар Авто жааматы, Аскар Авто Трейд. Биз иш жүзүндө көргөзөбүз, иншалла, баардыгынчы. Ар бириңиздерге рахмат. Ушунча бизди колдоп, коштоп, ушул бизди себепчи деп келип атасыздар, бизге ишенип келип атасыздар. Биз кызматты кыла беребиз. Ар дайым ушинтип жакшылыкта жарышып жүрө берели. Айда!